Кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчиси Василий Дашков иштен алынганын транспорт жана жолдор министрлиги бүгүн 1 апрелде расмий тастыктады. Мекеменин басмасөз катчысы Кылычбек Досумбетов бул тууралуу Азаттыкка буларды билдирди. 25 мартта премьер-министр Улукбек Марипаевдин 256 буйругу менен Василий Дашков Кыргыз темир жолу улуттук компаниясынын башкы директорлугунан бошотулган. Бир жыл мурда дайындалган Дашковтун иштен алынганынын себеби айтылган жок. Азырынча жаңы жетекчи дайындала элек. Ишкананын жетекчиси кызматтан кеткени тууралуу бейрасмий маалымат 30 мартта чыккан. Бирок басма сөз кызматы аны тастыктаган эмес жана Дашков иш ордунда отурат деп билдирген. Буга чейин айрым жарандык активисттер Василий Дашковту коррупциялык иштерге аралашканына шек санап, кызматтан кетүүсүн талап кылышкан. Дашков өзү ал дооматтар боюнча комментарий берген эмес. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын бүгүнкү 1 апрелдеги маалыматына караганда кечээтен бери Кыргызстанда бул илдеттен бир адам каза болду. Көз жумган бейтап Бишкек шаарындагы ооруканада жаткан. Жалпысынан өлкөдө коронавирустан каза болгондор 1500 адамга жетти. Соңку бир күн ичинде вирус дагы 164 адамдан табылды. Алардын эң көбү Бишкек шаарында 97 жана Чүй облусунда 51. Өлкөдө бул оору жуккандардын жалпы саны 88538 адамга жетти. Бир күндө 88 адам айыгып чыкты. Азыр ооруканада 504 адам жатат. Дагы 688 бейтап үйдөн дарыланууда. Коронавирус жуккан медицина кызматкерлеринин жалпы саны 4248 адамга жетти. Алардын 4197 айыгып чыкты. Кыргызстанда 2020 жылдын март айынын этегинде башталган коронавирус эпидемиясы июль айында курчуп, көп киши каза болгон. Сентябрдын башында каза болгондор катталбай калган. Оорунун экинчи толкуну октябрда башталып, соңку айларда вирусту жугузуп алгандардын саны кыйла азайган жана күнүнө 30га жетпеген бейтап катталып жаткан. Баткен облусунун чек арасынан жалпы суммасы 2 тонна мандаринди мыйзамсыз алып кирүүгө аракет кылгандар аныкталды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук менен байланыш бөлүмү бүгүн кабарлады. Баткен районунун Кожом Булак аймагында 2001 жылы туулган ТМ аттуу жаран ири көлөмдөгү мандарин жүктөлгөн Kia Bongo унаасы менен Казакстандын чек арасына кирүүгө аракет кылган. Анын жанында товарды тастыктоочу документтер болгон эмес. Ошондой эле Борбордук аймагында 1983 жылы туулган АИ аттуу Тажикстандын жараны Hyundai Porter унаасы менен өткөрмө пунктунан тышкары аймактан 2,5 тонна темирди Кыргызстандын аймагына мыйзамсыз алып өтүүгө аракет кылган жеринен кармалган. Тиешелүү документтер толтурулуп, кармалган жарандар аткез жүк жана бодо малы менен кошумча иликтөө үчүн тиешелүү органдардын кызматкерлерине өткөрүлүп берилди.